Konstitutsiya mamlekettin baş mıyzamı degen sözdü adatta көп колдонобуз. Бул сөздүн маанисин баарыбыз эле түшүнөбүзбү? Конституция эмне үчүн керек? Же анысы жок жашаса болбойбу? Ал коомго таасир эте алабы? Аны өзгөртүү керекпи? Тез-тезден өзгөртө берүүгө болобу? Азыр биз атап жүргөн конституциянын алгачкы издери биздин заманга чейин 7-кылымда Афинада пайда болгон. Ошол мезгилде бул өлкөдө так мыйзамдар болгон эмес. Ал эми соттор ак сөөктөр болгон. Жакырлар атыгүл орточо жашагандар карызы үчүн кул болуп же өмүрүн берип кутулушкан. Айрым бир сот ишинин жыйынтыгы кылмышкердин же жабырлануучунун кандай үй бүлөдөн экендигинен көз каранды болгон. İşler ar daim ak sөөктөрдүн, baylardın jana törölördün paydasına çeçilip kelgen. Көпчүлүк учурда акыйкаттыкка жетпеген жабырлануучулар өч алууга өтүшчү. Канга кан талап кылынып, кландар аралык согуштун башаты да болуп келген. Кийинчерээк кандай кылмышты, канчалык деңгээлде жазалоо керектигин аныктоо үчүн бардыгына бирдей тиешелүү мыйзам жазуу зарылдыгы келип чыккан. Анын жазуу вазифасы драконтага тапшырылган. Анын жазган мыйзамдары катаал болуп, кан төгүү менен өч алуу мыйзамсыз болгон. Адам өлтүрүү үчүн соттошкон, ал тургай уурлук сыяктуу майда кылмыштар үчүн да өлүм жазасына тартылган учурлар болчу. Мурдагыдай эле ак сөөктөр гана соттоп, карапайым эл алсыз болуп келген. Эгер сиз бир убакта дракон чаралары деп уккан болсоңуз, анда бул сөз дал ошондон алынган. Биздин заманга чейинки 590-жылдары дракон мыйзамдарынын ордуна Салонов мыйзамы келген. Ал карызга мунапыс берип, баарын сотто өкүлчүлүк менен камсыздап, талаптык органдарга катышуу укугун кеңейтип, Афиналык демократиянын башатын түптөгөн. Андан соң конституция кеңири жайылып, өнүгө баштайт. 2,5 000 жылдын ичинде адамзат конституциянын зарылдыгынын маңызын толук түшүнө алды. Жол-жоболордун туруктуулугу. Жарандар өздөрү жашаган мыйзамды билүүгө үлгүрүшү үчүн негизги мыйзамдар, эрежелер жана процесстер дайым эле жана негизсиз өзгөрбөшү керек. Бийлик органдарынын отчёттуулугу. Жарандар башкарууга катышып маалыматка ээ болушу үчүн бийликтин иш аракеттеринин ачык айкындуулугу керек. Маселен, ал шайлоо аркылуу болушу мүмкүн. Бийликтин бутактарга бөлүнүшү. Мисалы, мыйзам чыгаруу, сот, аткаруу бийлиги. Бул көзөмөлдөө жана тең салмактуулук тутумун түзөт. Бул бийлик бутактары бири-бирин көзөмөлдөп турушса, эч ким ашыкча бийликке ээ болбойт. Конституция деген эмне? Бул мамлекеттин баарынан бийик турган эң жогорку мыйзамы. Башкача айтканда, калган бардык мыйзамдар анын негизинде жазылып, ага шайкеш келиши керек. Эгер мыйзам конституцияга туура келбесе, ал кабыл алынбайт. Конституция бүтүндөй өлкөгө, ал тургай ар бир жаранга тиешелүү. Анда бардык жарандардын, аялдардын, эркектердин ден соолугунан мүмкүнчүлүктөрү чектелүү адамдардын, ар кандай этностордун жана башкалардын укуктарынын теңдиги чагылдырылган. Конституцияда мамлекеттик органдардын, саясий партиялардын, кызмат адамдарынын ишмердүүлүгүнүн негизги ченемдери чагылдырылган. Шайлоолор кантип жана кандай эрежелерге ылайык өткөрүлөрүн, мамлекет башчысы кандай болушу керектиги, өзүн кандай алып жүрүшү керектиги, кандай болгон күндө эмнеге жол берилип, эмнеден чектелиши керектигин аныктайт. Баш мыйзам деген сөздүн маанисин эми түшүндүңүзбү? Конституция бул өлкөдөгү бардык мыйзамдар, эрежелер жана жүрүм-турум нормаларынын пайдубалы. Конституциянын мамлекет жана жарандар үчүн мааниси айдан ачык. Демек аны таптакыр өзгөртүүгө болбойбу? Албетте болот. Бирок канча аралыкта? Америкалык көз карандысыздык декларациясынын авторларынын бири Томас Джефферсон конституцияны 19 жылда бир өзгөртүү керек деп эсептеген. Анткени дал ушул аралыкта жашоочулардын жарымы жаңыланат. Демек конституция алардын кызыкчылыктарына туура келбей калат. Бул божомолду жокко чыгара албайсың. Бирок өзгөртүү кээде зарыл болгондон да көбүрөөк болуп кетет. Алардын катарында биздин өлкө да бар. Кыргызстандын конституциясы 1993-жылы 5-майда кабыл алынган. Ал мезгилден бери эгемендүүлүктүн 30 жылга жетпеген аралыгында 9 жолу өзгөргөн. Бул өтө көп жана тез-тез өзгөртүү болуп эсептелет.
Birinci beş düzötü 1993 yıldan 2003 yılga çeyin jürgüzülgön. Bol jol menen 2 yılda bir jolu özgörtüü olup jatты. Республика Советтер Союзунан бөлүнүп чыгып, али туруктуу эмес шартта улам жаңылап турууга туура келди. Эмне жакшы, эмне туура эмес кетерин эч ким билбей, муктаждыктан улам кошумча киргизип келгенин түшүнүүгө болот. Бирок 2010 жылы баш мыйзамдын кезектеги жаңы редакциясын жазууда 2020 жылга чейин өзгөртүүлөргө мораторий киргизишкен. Бирок бул тыюудагы убакыттын сыноосуна туруштук бере алган жок. 2016 жылы кайрадан конституция өзгөрдү. Эмне үчүн баш мыйзамды тез-тез өзгөртпөө керек? Изилдөөлөргө ылайык, Кыргызстан жарандарынын 24% гана конституциянын текстин окушкан. Анын ичинен 45% гана баш мыйзам боюнча негизги суроолорго жооп бере алышкан. Демек, мындай чукул өзгөртүүлөр эмнеге алып келерин билдиңизби? Жарандар кандай мыйзам менен жашаарын түшүнбөй калышат. Дагы бир себептен улам конституцияны азыраак өзгөртүү керек. Анткени өлкөдөгү бардык мыйзамдар баш мыйзамга шайкеш келиш керек. Калган мыйзамдарды тыкыр иликтөөсүз жаңы конституцияны жүзөгө ашыруу мүмкүн эмес. Анткени шашылыш кабыл алынган конституция бул биз алгач имараттын дубалдарын тургузуп, андан кийин анын пайдубалын түптөө менен барабар. Акыры үчүнчү себеп. Конституция дайыма өзгөргөндүктөн жарандар мамлекетте ким эмнеге жооптуу экендигин билишпейт. Мыйзамды байкабай бузуп алуудан коркуп, мамлекеттик кызматкерлер ката кетирип алгыча эч нерсе жасабай коюуну туура көрүшөт. Чындыгында дагы көптөгөн себептер бар жана аларды санап отурууга көптөгөн убакыт керек. Бирок эң негизгиси кээде айрым нормативдер эскирип, прогрессивдүү өнүгүүгө тоскоолдук кылып жатса, конституцияны мезгил-мезгил менен өзгөртүүгө болот. Жана өзгөртүү зарыл. Анткени бул убакыттын талабы болот. Албетте, толук иштелип чыгып, ачык угууларда каралышы керек болгон түзөтүүлөр жөнүндө кеп кылсак, мыйзам долбоорлору интернетте жеткиликтүү болуп, өзгөртүүлөрдү талкуулоо жалпыга маалымдоо каражаттарында чагылдырылышы керек. Ошондой эле, расмий эмес жолугушууларда конституцияга киргизилген өзгөртүүлөрдү серепчилер менен чиновниктер гана эмес, катардагы жарандар дагы талкуулай алышат. Себеби жарандар болуп жаткан өзгөртүүлөрдүн маңызын түшүнүшү керек. Анткени бара-бара дал ошол жаңы мыйзамга ылайык жашоого туура келет. Негизги мыйзамды толугу менен кайра жазуу жөнүндө эмне деп айта алабыз? Бул чындыгында тарыхый, масштабтуу окуя жана бул жерде өзгөчө этият болуу маанилүү. Конституцияга негизсиз өзгөртүү киргизүү мыйзамдын беделин түшүрөт. Бара-бара эл конституцияны баалабай, аны аткарууга моюн бербей калат.